Кутмандуу түн, кыргыз элим! Мен ойлоп атам да, азыркы убакта көп эле партиялардын өкүлдөрү, мүчөлөрү баягы элдин баарын тартып атат да: «Мага добушуңарды бер, мага добушуңарды бер, анан 1000 сомдон беребиз, мынча акча беребиз, мындай должность беребиз», — депчи. Мен ойлойм, элди ушундай алдап атат да. Көбүнчөсү эле, көбүнчө адамдар өзүнүн туугандарын ошол депутаттардын тизмесине коюп, эптеп «Силер тиги партиянын лидерине бербесеңер дагы, мага бергиле» деген максат менен баарыбызды ушундай тартып атат да. Ошондуктан биз болсо жалпы эле демилге көтөрсөк, «Биз эскилерге бербейбиз, бир да добуш бербейбиз» деп, официалдуу түрдө, расмий түрдө, өзүбүздүн коркпой элечи, ачык шайлоо деп койсок, өзүбүздүн аты жөнүбүздү жазып, кол коюп койсок деле болот да. Биз болсо ошондо жарандык өзүбүздүн демилгебизди көтөрүп атабыз, азыркы жүрүп аткан саясатка биз каршыбыз деп. Рахмат.